Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу чабандес балбандар! Биз Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Калдай айылындабыз. Калдайдан, достор, ушу алдыңыздардағы келишкен ак тумшук чум кара аттын сиздерге бир маалыматын беребиз. Ат эгерде жакса, иншалла, Эмил аканын алдыдагы ушу экран бетиндеги телефон номерлерине байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Саликам, ушу бою дагы 1,70тин тегерегиндеги чоң ат экен. Сиздерге мүнөздөмөсүн, маалыматын беребиз. Жада туруп. Эмил ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсызбы? Тынчсыңбы? Барсызбы, ака? Жаңы ат келдиби? Жаңы ат келди. Сени күтүп турабыз да. Көлгө барып келдиңби? Иншалла, ооба. Дем алып келдиңби? Бираз досторум менен барып кичине Ама эс алып келдим. Чыгарып коелу деп. Кеч кирип калсам, чыгарып коелу. Ооба, ат, ака, чоң ат экен, а? Чоң ат. Чоң ат. 1.65 бою боюнча. Бою боюнча 1.65. 1.65 тартып алат. 65ине жооп тең, а? Жооп, 65. Ака, бул эми кандай ат? Бир маалыматын бериң, бир жакыныраак барып же тиштерин көрсөтөлүбү? Жакын тарт, жакын жанынан. Таза ден соолугу таза. Ден соолугунда айып жок тең, а? Ден соолугунда айып жок. Таза ма ден соолугу. Бир жерде бир раса бир байдын короосунда жай эле турган экен. Ана путтары, туяктары өсүп, кырктырып койдум, эми такалатам. Я, бул ошондо жашыганча тишин ачалычы, ака. Тишин ачып коелу, кетет. Ачалычы. Э, машалла. Тишин ачып коелу, а. Так. Так, ак тумшук. Кабактары өзгөчө экен да мунун. Мына. Так. Кабактары өзгөчө. Көрүндүбү чекеде кулун тиштери? Сек, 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 сек. Так. Ана. Төрттө маңдай тишти бузган. Ошондо азуу бар экен астындачы. Азуу эми сайтат азууну. Жаңасы болуп калабы, а? А. Жаңасы. Жаңасы болду. Жаңасы. Жаңасы. Туяктарын бир көрөлүбү? Така барбы, жок? Таптаза, үч туягы ак. А. Тумшугунун учу ак. Эме баягы хадиске дал келет деп алган экен. Ата багып, жакшы көрүп багып турган экен бир бай. Эми бул жаныбар кандай эми? Улак деген. Жаңы тарбия болду. Жаңы тарбия. Ачыгын айтыш керек. Жаңы тарбия. Былтыры бир эки жолу бир ай минген экен эле, ошол же камалып турат экен. Расулбай. Баласы Россияда бастырчы. экен дагы, баласы Россияда экен, ошол же камалып турат экен. Мага келгенине бир жума ашты, 10 күн болоюн деп калды. Бир жума. Өзүңүз үйрөттүңүзбү же кандай? Өзүм үйрөтүп, өзүм бир жумадан бери минип атам. Мен мына балдар Бери кайтарып кой. Ака, жооштугунда айып жокпу? Өтө жоош, кол өтө жоош. Кароого жоош, а? Теппейт. Эми ошо мингисин келтирип койдук кичине. Боюн 1.65 дедиңиз, а? 1.65 бою. 1.65. Көкүрөктөрүнөн караган. Ака, жооштугу кандай экен, ака, жооштугу? Бери токтоп тур. Так. Өтө жоош. Өтө жоош. Өтө жоош. Буту колун бар жогун карматат. Так. Канча дейсиң, ака, баасын айтыңчы анда. Баасыныбы? А. Баасын жакын эле айтам. 3800 доллар. 3800 доллар. Кеми болот дагы, а? Соодалашабызбы? Соодалашабыз. Соодалашабыз. Карасаң, 7000, 8000 деп ам чыгартат. 3000. Энеси Карабайыр. Бишкектен келген. А. Өзү Бишкектен алган экен эле. Энеси Карабайыр экен, атасы Европа экен. Ручной алып барып, ошо бээни койдуруп, немелери менен. Ат жакшы. Таза кандуу. Карасаң, аркаңкы эки путу ак болуп, мына польшаларга окшоп турат. 3800 доллар кеми бар. Соодалашып баалашам дегендер. Баалашабыз. Алдыдагы номерлер байланышка чыгып келиңиздер, иншалла. Ha де, худе. Эмил ака, соодага береке анда. Айдап кой бир эки. А. Ha, шуну ал, айдап. Жакшы. Жаңы үйрөнчүк, ат дагы жаңы үйрөнчүк, үстүдөгү бала дагы жаңы Үстүдөгү үйрөнчүк. бала эми ат минген эмес экен, жиян. Жаңы үйрөнчүк. Бери кайтарып кой, Расулбай. Кайтарып кой. Ha, ушундай келе бер. Эмил ака, соодага береке, ака. Анда жыйынтыктайлы, чыгарылыш да. Соодаңызды берсен, достор. Такасы жок эми, такалатып коебуз. Туруңуздар, ооба, такалары жок экен.